кесиптештер, биз бүгүн Мекенчил жаштар канаты кайрымдуулук уюмунун атынан ошол Бекболсун наристебиздин үйүнө келип отурабыз. Апасы Гүлсен айым. Ошол жерге келип отурабыз. Бул жерге биз өзүбүздүн аманатыбызды ошол Москвада түзүлгөн Мекенчил жаштар канаты кайрымдуулук уюмунун аманатын берген келип отурдук. Жана ушул наристебизге жардам колун сунганга баардыгыңыздардан жардам сурап кетебиз да. Бул жерде азыр наристебиз Бекболсун бул Турциядан операция жасатканына $50,000 керек болуп отурат. Азыр биз биринчи ушул өзүбүздүн уюмдун берген аманатын бул жака тапшырып койсок, андан кийин Гүлсен айымдын өзүнүн наристе тууралуу бардык маалыматтарды угуп кетсек. Гүлсен айым бул ошол биздин уюмдун кайрымдуулук Мекенчил жаштар канаты кайрымдуулук уюмунун берип жиберген акчасы. Ушул аманатты кабыл алып коюңуздар. Наристебизге дагы да болсо узун өмүр, ден соолук каалайбыз. Ушул уюмдун атынан уюм сиздерге чоң салам айтышты, айтып коюңуздар деп. Ошол кичинекей аманатыбызды аз да болсо мындай кабыл алып коюңуздар. Дагы да ушул наристенин өмүрүнө өмүр уланыш үчүн биз дагы колубуздан келгенче жардам бергенге аракет кылабыз. Ушул акчаны алып коюңуздар. Рахмат. Бизге жардам кылган биздин бир туугандарыбыз, баарыңыздарга рахмат. Ошо чекеттерде деп иштеген ак эмгегиңиздердин четинен бөлүп берип атканыңыздарга аябай ыраазыбыз. Баарыңыздарга Аллахтан кайтсын, тапкан тутканыңыздарга береке берсин. Өзүңүздөрдүн дагы ден соолукта болуп, узак өмүр сүрүп, ушундай эч кимиңиздер бала менен сыналбаңыздар. Баарыңыздарга ыраазыбыз. Рахмат, чоң рахмат. Азыр биз ушул наристебизден ушул кандай эмне себептен акча керек болуп атат, ошол тууралуу азыр Гүлсен айым менен атасынан маалымат алайлы деп чечип атабыз. Азыр Гүлсен айым балаңыз тууралуу, наристе тууралуу ушул канча акча каражаты керек болуп атат, ошол жөнүндө айтып өтсөңүздөр. Биз балабызга ошондой тубаса кемтик менен төрөлүп калган өзү. Анан мунун ушундай экендигин 1,5 айынан баштап бизге диагноз коюп берген. Бирок ал мезгилде биз операция жасатууга даяр эмес болчук, себеби баланын салмагы жетиш керек экен, операцияга жооп берүү керек экен. Анан биз азыр 4 айдан өтүп атабыз. Ушул мезгилге келгенде салмагы операцияга бүт даяр болду деп азыр докторлор айтышты, врачтар. Боорун алмаштыруу керек. Бул биздин медицинанын күчү буга жооп бербеген үчүн биз Турцияга барууга аргасыз болуп атабыз. Анан $50,000 акча талап кылынат экен. Ошон үчүн биз $50,000 мондай социалдык абалыбыз буга жооп бербегендиги үчүн ушу элге кайрылуу жасап, азыр көптүр жардам кылсаңыздар, ушу кичинекей бөбөгүбүз мындан ары жашоосун улантып, кыргыздын санын көбөйтүп, кыргызга татыктуу бир аттуулук кылып тарбия алуу максатында биз чоңойтолу деп ушундай максатта элге кайрылып атабыз. Жардам берүүңүздөрдү суранабыз. Сиз дагы өзүңүздүн эмеңизди айта кетсеңиз. Ушу мен Бекболсунун атасы болгон Нурсултан атым. Ушу балабыз төрөлгөндөн бери эле боор оору менен күрөшүп келип атат. Ушу 1,5 айлык болгондо балабыздын ушундай результаттарын чыгарып берген үчүн ал убакта балабыздын толук өрчүлүп жетилген вес, бою операцияга даяр эмес үчүн ушул убакка чейин жакшылап карап чоңойттук. Эми мындан бул жагына операцияга даярбыз. Ушул операция $50,000 турган үчүн мындай каражат биздин колубузда жок үчүн ушу кыргыз элибиздин, жерлештерибиздин кичине жардамына муктаж болуп калдык. Негизинен Гүлсен айым, Нурсултан кыжыгат болгоңуздар. Эмне деп коет, бизде кайрымдуу инсандар көп.
Андыктан бардыгынан үмүт кылабыз, тилек кылабыз. Наристенин дагы өмүрү узун болсун, операциясы дагы ийгиликтүү аяктап, ата энесинин кучагында дайыма ойноп күлүп жүрсүн дейбиз. Урматтуу мекендештер, кайрымдуу бир туугандар, ушул наристеге тагдырына кайдыгер карабастан жардам колун сунуп койсоңуздар деп үмүт кылабыз. Азыр бул жерге Гүлсана айымдын ушул наристенин реквизиттери жазылат өздөрүнүн. Ошол реквизиттерге өзүңүздөрдүн акчаңыздарды которуп жардам берип коюшуңуздарды биз дагы суранып кетебиз.